2018 жылы 20 апрельде Жогорку Кеңеш кезексиз жыйынга чогулуп премьер-министрдин кызматына Мухаммедкалый Абылгазыевдин талапкерлигин колдоп беришкен. Абылгазыев биримдик ишеним жаратмандык деп аталган программасын дароо жарыялап, ал программа бир түндө эле жазылган деп сынга кабылган. Аны менен өкмөт курамына сындар да айтылып, башында эле Абылгазыевдин командасына чапанын сүйрөгөн чалдар деген макамды беришкен. Болгон күч аракетибизди, тажрыйбабызды жумшайбыз деп мен билдиремин. Сиздерге чоң рахмат. Эми келелек өкмөттүн берелек чайына ийгилик каалайын. Балдардын өкмөтү бат эле кетти. Чапанын сүйрөгөн чалдардын өкмөтү келиптир. Жаңы өкмөт деп жакшы сөз айтайын десем, жалаң эле буу өкмөт келиптир. Погрузка угля. Я. Уборка конюшен. Я. Кроме того, я. Да подождите вы, гражданин. Кыргызстандын тарыхында 30-чу өкмөт башчы болуп келген Абылгазыев 2 жылдык кызматын өтөдү. Ал арада камчы салдырган өкмөт башчы болуп ар кайсы учурда парламенттин жемесине калчу. Ошентсе дагы Жогорку Кеңеш анын жылдык отчётун 2 жыл бою колдоп берди. Бул багытта өкмөт 3 чоң артыкчылыктарды бет алып, ошол артыкчылыктардын үстүндө иштеди. Ничего нет. Абылгазыев өкмөткө бажаларынын бактысын ачуу үчүн келген бе? Твои родственники вновь оккупировали наш дом. Вот что случилось. Все время принимаем твоих родственников как беженцев. Ну, главное, от них никто не страдает. Не страдает. 2019 жылы май айында КТМ-байлын тегерегинде ызы чуу чыгып, компаниянын жетекчиси ири суммада майаны алганы талкуу жараткан. Кийин ал Абылгазыевдин бажасы Иманкадыр Рысалиевдин уулу Эрназар компаниянын директордун орун басары болуп иштеген ачыкка чыккан. Буга карата депутаттык комиссия түзүлүп, анда Абылгазыевдин моралдык жоопкерчилиги айтылган. Рысалиевдин тикелей кийлигишкендиги аныкталгандыктан Кыргыз Республикасынын премьер-министри Абылгазыевдин моралдык жоопкерчилиги белгиленсин. Деген менен мурдагы премьер-министр эч кандай моралдык жоопкерчиликти сезген эмес, бирок парламент мындай чуулгандуу жагдайды айтып, өкмөт башчыны апаптап койгондой түр калтырган. Эми бул жагы премьер-министр өзүңүздүн уятыңызда бул жагы деген эле сөз болду. 2 жылдык мөөнөттө чек ара маселеси баш болгон көйгөйлөр чечилбей убакыт гана өткөндүгү айтылат. Ал арада өзүнүн командасы дагы жок болуп, илең салаң маанайда эң көп убакыт иштеген өкмөт катары элесинде калды. Анда биз эмне кылыш керек ал ишкананы? Сен аткарбай алдың деп мыйзам катар жоопко тартыш керек. Отставкага кетиш керек да, аткара албаган. Жок, мен эми ишкерде. Жетекчисин алмаштырыш керек да. Аны өкмөт аткара албаса, ал өкмөт иштебей кетиш керек. Мен ойлоп атам, бул өкмөттүн ишмердүүлүгүн биз канааттандырбасыбыз керек. Буга именно премьер-министр менен министр финансы күнөлүп. Быйылкы жылы жылдык отчёту сынга да кабылды. Өкмөттүн отчётун карасак, өнүгүүлөр, өсүүлөр орун алган. Миллиондогон каражаттар түшүп, миллиарддаган сумманы чапчыган долбоорлор бар. Деген менен жылдык бюджеттик план аткарылган эмес. Мухаммедкалы Дүйшөкевич, сиздин докладыңыздан кийин Махаткир менен Ликан Юсуф тана тургандай болуп калыптыр. Кыргызстанга көчүп келебиз деп ой болуп калбайбы деп атам да. Андыктан силер өзүңөр сураңлар. Отставкага кетейик деп элибиздин жакшы сөзү бар. Эсиң барда этегиң жок деген. Ошондо эл дараз болот, кол чабы узатат. Силер канчалык көбүрөөк отурсаңар, элдин шоору ошончолук көбүрөөк кайнайтылган болду. Азыркы өкмөт силер чын айтканда урматтуу президентибиз Сооронбай Шариповичтике да айттыңар. Сатып кеттиңер. Бизди дагы алдап кеттиңер. Элди дагы шорлотуп кеттиңер. Бул учурда жыштык сатуу чоосун Жанар Акаев айтып чыгып, ири суммадан соодалашуу орун алып, анда Абылгазыевдин кийешеси бар экендиги айтылган. Премьер-министрдин уруксаты жок, бул болбойт. Ошондуктан бүгүндөн калбай күч органдары буга катуу киришип, өкмөт башчы бул кылмышка тиешеси барбы жокпу тез арада далилдеш керек. Надо, Федя. Надо. Мама. Мама. Мындан көп өтпөй мурдагы премьер-министр эмге көргүгө чыгып, анын жыйынтыгы арыз жазуу менен аяктады. Кыйын кырдаалда эс алууга кетип, андан ары элди сооруткондой түр калтырып, акырын гана арызын узаткан мурдагы премьер-министрдин жагдайы коомчулукта татыктуу бааны ала алган жок. Гүлшайыр Талантбек кызы, Бахтияр Асылбек улу, 7-канал, Ош. Ошентип, эч качан эч ким эчтекеге жооп бербей калат да.